Өткөн суткада Кыргызстанда коронавирус аныкталган эки бейтап казы болду. Көз жумгандардын бири Бишкектеги республикалык клиникалык инфекциялык ооруканасына дарыланып жаткан 55 жаштагы эркек киши. Ал эми экинчиси 84 жаштагы аял киши нарында экени айтылды. 15 майга карата коронавирус жуктурган жаңы 29 учур катталды. Жаңы учурлар Бишкек шаарында 6, Чүй облусунда 4, Ош шаарында 4, Ош облусунда 1, Жалал-Абад облусунда 2, Нарын облусунда 11, Ысык-Көл облусунда 1 учур. Ушуну менен жалпы коронавирус жуктурулгандардын саны өлкө боюнча 1111, айыккандардын саны 745 адамга жетти. Ал эми коронавирустан каза болгондордун саны 14 адам болду. 14 майда Манас эл аралык аэропорту Авиатрафик авиакомпаниясы Москва-Бишкек чартердик каттамын тосуп алды. Аны менен 147 кыргыз жараны өлкөгө кайтарылды. Бул тууралуу республикалык штаб маалымдады. Мындан сырткары Германиянын Франкфурт-на-Майне шаарынан Бишкекке Кыргызстандын 59 жараны кайтып келди. Condor Airlines германиялык авиакомпаниясынын чартердик каттамы менен круиздик лайнерде иштеген 48 киши. Ошондой эле буга чейин авиабилет сатып алган 11 кыргызстандык мекенине кайтты. Азыркы учурда бардык келген жарандар бекитилген тартипте обсервацияга көзөмөлгө жайгаштырылды. Кыргыз бийлиги сырттагы мекендештерди кайтарып алып келүү боюнча иштеп жатканын билдирүүдө. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына ылайык, өлкө боюнча кооптуу тилкелердеги 92 үй бүлө көчүрүлдү. Алардын ичинен 23 үй бүлө убактылуу тигилген чатырда, 69 үй бүлө туугандарыныкына жайгашты. Министрлик тарабынан Ош облусунун аймагында 106, Баткен облусуна 10 жана Жалал-Абад облусуна 22 чатыр, жалпы 138 даана чатыр бөлүнүп, коопсуз аймактарга орнотулду. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги ушул күндөрү тынымсыз жааган жаан-чачындан улам айрым аймактарда сел, көчкүн сыяктуу кырсыктар болушу мүмкүн экенин эскертүүдө. Жогорку кеңеш бүгүн шайлоо босогосун 7% түшүрүү боюнча мыйзам долбоорун биринчи окууда жактырды. Сунушталган мыйзамды 101 депутат колдосо, 9 каршы добуш берди. Мыйзам долбоорун Талант Мамытов, Өмүрбек Бакиров, Азиз Турсунбаев, Куланчбек Нурматов башында турган 21 депутат демиргелеген. Деген менен дал ушундай эле мыйзам долбоорун буга чейин депутаттар Мирлан Жээнчуроев, Исхак Масалиев, Жанар Акаев, Наталья Никитенко, Дастан Бекешев демиргелеп босогону 5% түшүрүүнү сунушташкан. Ал мыйзам долбоору азырынча карала элек. Буга байланыштуу бүгүнкү жыйында эки мыйзамдын авторлорунун ортосунда талаш жаралды. Эскерте кетсек, 2010 жылы шайлоо босогосу 5%, 2015 жылы 7% түзгөн. Андан соң 2017 жылда киргизилген өзгөртүүлөргө ылайык 9% чек коюу үстүздөгү жылдын январынан тартып күчүнө кирген. Казакстандын Түркүстан облусун кайрадан сел каптады. Нөшөрлөгөн жамгыр бир нече күндөн бери токтой элек. Аймак майдын башында Өзбекистандагы дамбанын жарылышынан жапа чеккен. Түркүстанда жаан шаршембиде эле башталган. Ошол эле күнү кечинде Каска суу дарыясынын деңгээли көтөрүлүп, 3 райондогу бир нече айылдарды суу каптады. Аймактан болжол менен 154 киши көчүрүлдү. Дагы ушунча киши айылдардан өздөрү чыгып кетүүгө үлгүргөн. Айрым тургундар болсо мал мүлкүн сактап калуу аракетинде үйлөрүнөн кетүүнү каалашкан эмес. Жергиликтүү бийлик селдин чыгымдарын эсептей элек. Алдын ала маалыматтарга караганда Елтай жана башка дагы 5 айылда 300дөй үйдү суу каптаган. Каска суу айыл аймагында суу 4 көпүрөнү жууп кетти. Ушул тапта суу каптаган айылдарда арыктарды тазалоо иштери жүрүүдө. Жергиликтүү тургундардын билдиришинче 40 мүнөттө бир айдын нормасындагы жаан жааган. Селдин кесепетин жоюу үчүн Чымкент шаардан куткаруучулар чакырылды. Жергиликтүү деңгээлде өзгөчө кырдаал жарыяланды. Синоптиктер Түркүстан облусунун башка аймактарында да аба ырайы чукул өзгөрө турганын эскертүүдө. Армения өкмөтү коронавирус пандемиясына байланышкан өзгөчө абалды 13 июнга чейин узартты. Өкмөт өз чечимин өзгөчө абал жарыялоого алып келген жагдайлар жоюла элек. Коронавирустун 3860 учуру муну далилдеп жатат деп түшүндүрдү. Парламент чечимди жактырууга тийиш, бирок фракциялардын бардыгы макул болсо маселе добушка коюлбайт. Премьер-министр Николь Пашинян кабинет жыйынында вирус жуккандар көбөйүп, саламаттык сактоо системасына күч келе турган болсо, анда бүткүл элди карантин кайра киргизилерин айтты. Премьер жергиликтүү бийлик органдары коомдук жайларда бет кап тагынууну милдеттүү кылуу маселесин караштырып жатканын кошумчалады. Пашинянын партиясы улуттук ассамблеяда 132 орундун 88-ин ээлейт. Арменияда COVID-19 илдетинен 49 киши көз жумду.
Ош шаарында аялдамаларды оңдоо түзөө иштери башталды. Бул иш аракеттер шаар мэринин тапшырмасынын негизинде уланып, бир айдын ичинде 100 ашуун аялдамаларга реконструкция жүргүзүлөт. Бул тууралуу Ош шаардык мэриясынын басма сөз кызматы билдирди. Биле кетсек, планга коюлган иштердин алкагында аялдамалардагы жарыктандыруу системасы жаңыланып, жарнак жармаштырылып, жарактан чыккан стендтердин агиктери алмаштырылат. Коомдук транспорттор токтоочу жайлардын айланасы иретке келтирилип, отургучтар жарнама илинүүчү жайлар сырдалат. Кыргызстанда быйыл 59 миңдей окуучу 11-чи классты бүтүрөт. Анын ичинен 1253 окуучу артыкчылык аттестатына талапкер. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлиги билдирди. 9-чу классты бүтүргөндөрдүн саны быйыл 104 миңге жакын окуучуну түзөт. Коронавирус илдетине байланыштуу 9-11 класстардын бүтүрүүчүлөрүнүн мамлекеттик сынактарды тапшыруу форматы быйыл жылдагыдан айырмаланат. Алардын жалпы жетишкендиктерин эске алуу менен атайын түзүлгөн предметтик мамлекеттик комиссия экзаминдик бааларды коет. Окуу жылы 30 майда аяктайт, ал эми жалпы республикалык тестирлөө 20-25 июнга чейин өтөт. Мындай санитардык талаптар бекем сакталууга тийиш. Кыргызстанда жалпы жолунан 2283 мектеп бар. Анда 1,311,000 ашуун бала билим алат. Кыргызстандык эки тасма Германиянын Оберхаузен шаарында кыска метраждуу тасмалардын эл аралык кинофестивалына катышууда. Бул тууралуу Кыргызстандын кинематографияны өнүктүрүү фондунан билдиришти. 13 май күнү фестивалдын ачылышы болгон. Быйыл кинофестиваль онлайн режимде өтүп жатат. Ал 18 май күнү жыйынтыкталат. Фестивалдын сынактык программасына Кыргызстандын атынан эки тасма кирген. Эл аралык сынакка Айжамал Акчалованын Абзел тасмасы жана балдар жана жаштар үчүн тасмалар сынагында Айдана Топчубаеванын Аяна тасмасы. То есть тогда вы, получается, не выполняете свои задачи. Оба, бул кадимкеле Абылгазиев. 13 майда Жогорку Кеңеште өкмөттүн 2019 жылдагы ишинин жыйынтыгы каралып жаткан учурда депутат Альфия Самигуллина өкмөткө суроо узаткан. Премьер-министр Абылгазиев өзүнүн докладын барактап, суроого жооп издеп жатып, микрофонду өчүрбөстөн уят сөз күбүрөнгөнү залга угулуп калды. Элдин эсинде калганы өкмөттүн отчету эмес, Абылгазиевтин сөгүнгөнү болду. Эл өкүлү Исхак Масалиевдин айтымында азыр боло берет, эмне болуп тур деген сөздөрдү колдонгон сабатсыз адамдар жогорку кызматка келип, өлкөнүн аброюн түшүрүп жатат дейт. Гомес секс. Эгер де кандай бир атка минер барып кызматтан пайдаланып туруп, бир жерде кой жеп коюп же баняга барып кышык кылса кызматтан кетет эле ошол замат. Бүгүн андай эмес. Айтып атам го, далилдеп бер деп көгөрүп турулат. Сотко беришет, мен кызматтан алдым депчи. Этика деген бизде жоголуп кетти. Мораль деген жоголуп кетти. Бизде бүгүнкү күндө башкача болуп калды. Көгөрүп турулат. Мына биздин төрагабыз канча гана ката кетирип атат. Мейли ал грамматикалык ката иштеке албайлы. Бирок ишти жалпы баруу боюнча өкмөткө адвокат болбогон этика боюнча эч аракет чыгарып болушу. Жогорку кызматка сабатсыздардын толуп алышы өлкө үчүн трагедия. Парламенттеги айрым депутаттарды керек болсо мектепке кайра окутуш керек. Парламент төрагасы менен өкмөт өкүлдөрү бири-бирине жөнөткөн мамлекеттик документтеги каталарын көрсөң, төө чачың тик турат. Жада калса өкмөттүн элдин ишенимине кире албай жатканынын себеби жөнөкөй гана этиканы билбегендик дейт Масалиев. Же бирөөңөрдү семиз, бирөөңөрдү кыйшыксыңар деп атабызбы? Да что ты, черт побери, такое несешь? Бирок кандай десек деле алар боло берет деген кыргыздын сөзү бар экен да, эмне болмок эле, мурун деле жазганбызбы депчи. Ошондуктан бул аябай өкүнө турган нерсе, бирок тартипке айланып кеткен болуп аткан да. Ошондуктан мен ойлоп атам, мамлекеттик кызматкер жөнөкөй жараган караганда 10 эсе жоопкерчилиги чоңураак болуш керек. 100 эсе кишине кыйшык кылса, себеби ал өзүнө, өзүнүн аброюна шек келтирет, бүткүл бийликке шек келтирет да. Что он сказал? Проверьте текст. Ал арада Жогорку Кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты Жылдыз Жолдошова өкмөт башчыны парламенттеги жоругу үчүн кыргызстандыктардын жана жалпы энелердин алдында кечирим суроосун талап кылууда.
Бүгүн Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жыйынында адамзатына эң ыйык болгон эненин атын колдонуп сөгүнгөнү, эч бир акылга да, мамлекеттик кызматкердин этика мыйзамына да, ошондой эле мырза жигитке таандык эмес терс мүнөзүн көрсөттү. Болгондо да улуу эл өкүлдөр жыйын залында. Өкүнүчтүүсү, бир дагы депутат премьер-министрге анын кечирилгис жоругуна сын пикирин айтып койбоду. Мухаммед Калый Дүшекеевич, мен Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 5-чи чакырылышынын депутаты жана эне катары сизден кыргызстандыктар жана энелердин алдынан кечирим сурооңузду талап кылам. Ал эми өкмөттүн маалымат кызматы Абылгазиевдин сөгүнгөнүнө кандайдыр бир билдирүү жасачуун нерсе эмес деп эсептейт. Эми ал адамда ал эмнеге комментарий бериш керек, комментарий берип турган керек жок ко деймин болчу. Жок, эми мага көңүл бурбай эле койгон. Эми бүттү айтылды, эми ну с кем не бывает дегендейчи. Эл өкүлү Мирлан Жэнчороевдин айтымында дүйнөгө жүрүм туруму менен үлгү болгон Жапония парламентинде дагы кызыл чеке мушташуулар болот. Башка өлкөлөрдүн парламент ичинде дагы уруш талаш болору, сөгүнгөн сөздөр айтылганы айрым учурда кайталанып турат. На утро 33 апреля быйыл май болуп экен өзү. Акырет келтирүүлөрдө болгон бул парламентаризм. Бул жерде андай көрүнүштөр, терс көрүнүштөр, бирок ал ошол өзүнүн табиятында, мына биз өзүңүздөр билесиздер, абдан сабырдуу болгон Японияны да парламентте мушташтар кетет. Анан кечөөнү мен ойлойм, ким гана болбосун, премьер болобу, депутат болобу, эми аракет кылып биз өзүбүздүн этикабызды сактап, ал жерде ушул сөгүнүү сөздөр жалпы эле негизи сөгүнгөндөн бир айырылышыбыз керек да. Тарыхчы Баяз Турал, бүгүн башкаруучу элитаны карасак, коррупция менен акча менен кызматка келгендер, алар эч качан улуттун кызыкчылыгы, мамлекеттин келечеги тууралуу ойлонушпайт. Ээлеген кызматында эмне милдеттеме алганын билбегендер бар дейт. Жүрүм туруму гана эмес, кылган иши өзүнүн алдына койгон максаты боюнча таптакыр улуттук мындай кызыкчылыктарга карама каршы келип турган адамдар келип калып атат. Анан алар келгенде эмне болуп атат? Алар улут менен, эл менен да иши жок. Эл эмне болуп атат? Ай келечекте бүгүн эл кантип жашап атат? Эртең эмне болот бул эл деген маселени мисалы үчүн биздин жогорку кеңеш ал бир да жолу күн тартибине койгон жок. Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын долбоорлору бир мыйзам долбоору бириктирилсин. Ал эми айрым жогорку кызмат адамдары өздөрүнүн жүрүм турумдарына өздөрү жооп берип жатышат. Маселе башкада, кийинки шайлоодо ушундай көрүнүштөрдү эске алып, өлкө аброюн түшүргөн адамдарды тандоодон оолак болушу керек дешет. Келерки шайлоодо өзүн тандоосун так бирөөнүн бийлигине, бирөөнүн акчасына алданбай түз карап татыктуп депутаттарды шайлоош керек. Анан мен ойлойм, кечөөн премьер бирөөгө мындай бир түз арнап айткан сөгүнүү болгон эмес, бул ичинде өзүнө кейип кечөөнкү отчетуна мен оюмча ал өзү да бир ынанбай отурган болуш керек да. Мамлекеттик ишмер касиетти тутунган, баскан турганы, элге кылганы менен үлгүлүү болуп, алардын ар бир айткан сөзү коомго таасир эткен. Ал эми коомчулук, элге үлгү болчу адамдардын катарына көчөдө жүргөндөр кошулуп калбай, чыныгы кыргыз элитасы куралса деген үмүттө. Болду, кайра-кайра чыгылы өзүңөрдүн эмеңер качать эте бербегиле көп. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.